Кымбаттуу биздин көрүүчүлөр, Машина Kg каналын, биз атайын Жалал Абад шаарына келдик. Келечек автоунаа базарында жүрөбүз. Бүгүн 27-декабрь 2019-жыл. Азыр 10 мүнөттүк видеодо ар түрдүү маркадагы машиналарды тартып кетем, себеби Жалал Абад шаарында базар мындай аралашып турат экен, автоунаалар мындай бөлүнүп бөлүнүп турбайт экен. Могу Honda Фиттен баштайлы анда. 2001-жылы чыгарылган, телефон номерлери ээсинин жана баасын да жазып коюптур: 290 000 сом. Ээси жакшы бирок арзандатып берди. Анакей. Дыйкан. Ээси жакшы дыйкан, дагы арзандатып берет деп атат. Ушунун эле жанында Volkswagen Venta седан, люк бар экен. Объему 1,6, 1993-жылы чыгарылган, телефон номери, баасы 160 000 сом. Жок, мени сураган жерде сразу даяр чыгам да. Honda Fit 2002, телефон номерлери ээсинин, объему 1,3, айтылыш баасы 300 000 сом. Зеригип айланып туруптур. Дагы бир Honda Fit. Российский номерде экен, ушуга көңүл буруп коюңуздар. 2001, объему 1,3, телефон номерлери ээсинин. Мына чеке менен берип чыгып албайсыңбы? Мындай рыжыктар пайда болуп калган жерлери бар экен, мындай чирип баштаган немелери. Баасы 270 000 сом деп атат, айтылыш баасы. Audi A6 универсал, 2001, объему 1,8 турбо, телефон номерлери ээсинин, баасы 190 000 сом деп жазылып турат, люк бар экен. Volkswagen Passat B3 универсал, төрт дөңгөлө зимний, 1992-жылы чыгарылган, объему 1,8, коробка механика, ээсинин телефон номери могу ручка менен жазылган экен. Айтылыш баасы 140 000 сом, кеми бар дейт. Honda CRV 1, мондай Россиядан жаңы келиптир. Санкт Петербургтанбы? Санкт Петербург шаарынан. Кыргызстан номери коюлган экен. 3 күн болду дейт. 2001, телефон номерлери жана баасы мынанда жазылып турат. 350 000 сом деп. Кеми бар дейт. Ага. Мына көрсөтүп коелу. Ээси абалы жакшы дейт, өтө жакшы дейт мага. О жагынан экен, төртөө тең электро стеклоподъемникте. Пробеги 217 000 километр. Кондиционер бар. Коробка механика. Land Rover. Ушундай Англиянын кроссовери деп койсок болот. 1999-жылы чыгарылган, объему 2, дизелби же бензин? Дизель экен. Телефон номерлери ээсинин, урматтуу көрүүчүлөр, мен көбүнчөсү айтылыш эле баасын айтып кетем. Ошого да маани берип койгула, дагы кеми болот сөзсүз. Ош менен Жалал Абад түштүк региондорунда дагы бир кыйла суммага чейин түшүрүп да алсаңыздар болот баалашып ээси менен. Өзү эки эшиктүү экен. Аркаңкы отургучтары дагы бар. Баасы канча дедим? 250 000 сом деп атыптыр. Расход канча кылып атат? 7-8. 7-8 литр экен 100 километрине. Daihatsu YRV же URV деп коет биздикилер. 2003, телефон номери 999 27 87 38, коробка механика. Баасы 175 миң сом деп турат. Ford Focus, кузов хэтчбэк. Бирок ошо каттаган ичинде акчаны санап өзү айтты. Маалымат кагазы жок экен, ээсинен жөн эле оозеки эле сурайлы. Жылы канча? Жылы 2001. 2001, коробка механика экен, а? Канчада атасың? 170 деп. Айтылыш баасы 170 миң сом деп атыптыр. Так, телефон номериң? Номер 76 менен 776 03 03 79 79 80 84. Болду. Кыргызстандын кодун билбегендерге, чет өлкөдөн чала турган биздин көрүүчүлөрүбүздө +996. Opel Vectra седан, люк бар экен. Ээси көрүнбөйт. Могу кагазында 80 миң сом деп жазып коюптур, жылы, объему жазылбаптыр. Телефон номерлери 779 58 58 09. Honda CRV 1. 2000, объему 2, коробка механика экен. Баасы Базарда эле. 350 миң сом деп атабы? 350? 350 миң сом экен. Kia Morning. 2012, объему 1, коробка автомат, баасы 4,5 миң доллар. Аркасында эки парктроник датчиги бар экен. Парктроник датчиги комментарийде да сурап калат элеңер. Бул эми мындай, мисалы үчүн, аркага айдап кетип атканыңызда могу машинага жакындап калсаңыз, кыйла жакындай баштаган сайын мындай кичинекей ичинде дисплей бар жана ошол үн дагы чыгарат. Тыйтылдап, тыйтылдап, өтө жакындаганда күчтүү тыйтылдап баштайт, ушундай үн чыгарып. Жана камера заднего вида дагы бар экен. Volkswagen Passat B3 универсал. 1993, объему 1.8, баасы 130 миң сом деп жазылып турат кагазында. Жана ушунун эле жанында ВАЗ 2107, 2010 жылы чыгарылган, баасы 160 миң сом деп турат. Жана ушунун эле жанында дагы бир Chevrolet Aveo, мындай Daewoo Kalos деп дагы койсок болот. Европада Aveo деп аталат. 2007 жылы чыгарылган, коробка автомат, объему 1.5, телефон номерлери жана баасы 270 миң сом деп жазылып турат кагазында. ВАЗ 2107 российский транзитный номерде, мындай литодистерде экен баллондору, инжектор. Кайсы сайттан? Машина Кейджи каналы Ютубта. Пробеги одометрин эмне аз эле көрсөт, бир сыйра айланган окшойт, а анда айланыптыр, 3636 километр деп көрсөтүлүп турат өзү. Баасы канча болуп атат? 140 миң сом айтылыш баасы. Телефон номериңер? 555. 555. 1 90 99. 21 90 99. 2008 жылы чыгарылган, а? Болду.